Assalamu alaikum ардактуу замандаштар, урматтуу мекендештер, сак саламатсыздарбы? Мен бүгүн кайрадан Баткен шаарындагы автоунаа базарына келдим. Сиздерге бул чыгарылышта ушул шаардагы автоунаалардын бааларын билип берем. Ушул базардагы бүгүн күнгө 25 июнь ишемби күнү. Бүгүн күнгө карата унаанын баалары канча болуп жатат, барын сиздерге татып көрсөтөм. Так, биринчи көрсөтө турган мына ушул Mercedes-Benz автоунаасы. Сапок. Грузопассажирный деп жазып коюптур. Мотор Сталик 2.9, телефон ушул экен. Азыр баасын сурап көрөбүз. Дускат экен туугандар, караңыздар. Салам алейкум. Машина жылы канчабы? Машина жылы 90 болсо керек. Жылы 90, а? 90. Пулу канча пулу? Пулу 320 миң. 320 миң сурап жатасыз, а? Телефон иштейт, а? 2.9 объем. Дускат. Биягында мынакей караңыздар, 4 орун бар экен, биягында 5 орун, артына жүктөйсүздөр, Дускат, жүк ташып иштегенге ыңгайлуу жакшынакай автоунаа. Мына ушу телефонго чаласыздар, сүйлөшөсүздөр. Сиздер сиздерби? Сиздер эмеспи? Эси барын тартабыз. Passat kimden болду алар, Passat? Сатылабы экен? Сатылбайбы? Сатылбайт экен. Так, Honda CR-V 1 сол рулду. Японус. Так, жылы 2000 объем 2, 78 расход, механика, телефону 12 27 65 78 мен. Мынакей салонун көрсөтүп коеюн силерге. Салонда негизи таза экен, пробеги болсо 287 миң километр жол жүрүптүр. Машина kimde? O çekedeki tiponu çıkarttın yecesini korumayan süylesey. Soğa geldim tiponu alayım. Aldı. Так, сиер kimden eken bilmedingizler mi? Так, эси жок экен, телефон аркылуу байланышып көрөсүздөр. Урматтуу көрүүчүлөр, эскертип кетейин. Эси жок болсо сиздерге баасын билип бере албайм. Себеби дегенде маалымат калгычасынын көпчүлүгү бул базарда койбойт. Алдыңкы чыгарылышта да ушундай болгон. Так, Нива чыгып тургандар, Нива. Тоо ташка, дөңмөнгө, дара зонага айдаганга ылайыктуу жакшы автоунаа. Нива. Салонда жакшы экен. Салам алейкум. Нива жылы канча? 81. Жылы 81, а? Объему канча болот? 1.6. 1.6 объем, а? Карбюратор моторбу? 1.6 объем, карбюратор мотор. Пулун канча деп атасыз? 100 миң сом, а? Кем болобу? 100 миң болот. 100 миң болор, а? Болор акчасы 100 миң сом экен туганда. Телефонду айтыңчы? 704 80 70 40. 0704 80 70 40, а? Ошка, ушу номер аркылуу сүйлөшөсүздөр тугандар. Audi автоунаасы универсал кузовто. Бир сирастерге көрсөтөм айланып. Күмүш түстөгү Audi Avant автоунаасы. Салам алейкум. Алейкум. Кандайсыз? Жакшы, денсаул жакшыбы? Коробка механика. Эксклюзивка на була? Салону. Так, жылы канчабы? 88. Жылы 88. Объем? 2. 2 объем, жылы 88, а? Акчасы канча сурап атасыз? 120. 120 миң сом, а? Мына потолокторун келтирип койсо, жакшы жасап, а? Люк бар экен, а? Комфорт. Комфорт. Люк бар экен. Полный иштеп, торпедалар. Иши жокпу кыла турган? Иши только тебиш керек шо. Болду. Телефонуңуз кайсы? 0770. Кана? 0 номер экен тугандар. 0773 49 58 49 23 58 номерге чалып сүйлөшсөңүздөр болот. 120 миң сом дейт. Кем болобу? Болот, а? Чалыңыздар, сүйлөшүңүздөр. Дагы бир Audi 80 үлгүсүндөгү автоунаа чыгыптыр базарга. Мынакей көрүп турасыздар, карбюратор, мотор. Абалы жакшы экен. Бир караганда жакшы. Унаа. Audi 80 бочка. 120 кем бар. 120 миң сом кем бар, а? Объем канча? 18. 1.8, а? 89 жылғы. Жылы 89, объем 1.8, 120 миң сом кем бар, карбюратор мотор дейт. Телефонду айтың. 0224. 0224 02 75. 02 75, а? Нашу номерге чалыстыр, Audi-ге. Opel автоунасы. Opel Vectra.
Люкс қараңыздар, люкті. Красиво, жақшаға люк бар екен. Мына светідан жақсы екен туғандар. Opel'ге қызыққандар. Салон бір көрейін. Автомат коробка екен. Ого. Салам алейкум. Шеф, қандайсыз? Жақсы ба? Коробка автомат екен бұл, а? Мына салон жақсы туғандар. Қараңыздар, люк бар, жақшақай. Жылы қанша Opel'дің? Жылы 98. Жылы 98, объем? 1.6. 1.6 объем. Мотор коробка жақсы бар? Бары жақсы жайында бар. Телефонын айтың. 704 0704 05 05 71 35. 71-35, а? Ақшасы қанша сұратасыз? 200 000 кемі бар. 200 000 кемі бар, а? Сөйлесіңіздер, Opel'ге қызыққандар. Жанында Nexia тұра туғандар. Nexia 1. Nexia'ның бірінші қызықтағы. Қандай дейсіз? Тартпайлы? Болып тұрмайды. Кейбір ұшындай қарсылық көрсет, тартпайды кен. Тартпа деп сұранды, тартпайыз. Так, Жигули 06. Так, 2106 автоунасы. Сіздерге бір сері айланып көрсетенші мұнаке. Келің ава, тартып олайлы біз, а? Анан көрі өрес кеңгері. Азыр көрің, кейін біздің YouTube'дан көрің Чабарман каналдан. Жақсы түшінбеген жеріңіз көрі олық қайра. Нашыл автоуна туғандар. Қараңыздар. Так, салондағы жақсы чехолдар бар. Потолоктар таза, лобойлар да таза кен мұнаке. Азыр есінен сұрайыз. Жылы қанша? Жылы 98. Жылы 98. 1.6 объем. 06 мотор. 06. Мотор родной 06, а? 06. 06 мотор екен. Ақшасы қанша? 100 000 деп аталыз. 100 000 сом, а? Телефон. 77 мен. 77 04 05 55. 04 05 55. Нашу 06 қызыққандар ұшыл телефонға чалып сөйлесіңдер. 100 000 сом дейді. Кем болып та сөзсіз. Чалып сөйлесіңдер. Бар, Так, жанында 07 тұрады мына. 05. 05 баба. 05 екен мына. Инжектор мотор екен, а? 05 Жигули. Инжектор мотор. Салонды қарап қойыңдар туғандар. Салонды. Чехолдары жақсы қақып салып тұр мұнда. Потолок таза. Салон негізі таза екен. Колонкалар шығып тұрады, жақсы қағып. Так, алтында бір көрейін, күзіфті бір сыра қарап қойыңдар. Нашыл 2105 автоунасы сатылақ. Инжектор мотор. Ава, жылы қанша? Жылы 10. Жылы 2010, а? 1.6 объем болады. Ақшасы қанша сұралтасыз? 150 сұралтасыз. 150 000 сом, а? Кем болады? Болады. Телефоныңыз айтың онда. 71 менен. 71 101 101 177. 101 177. Нашу номерге чалсар. 150 000 сұрап жатыр. Дағы бір автоунаны көрсетіп қойылы. Наке. Opel автоунасы. Opel не болып қалып кен бұла? Opel не деген оға қынайсыз? Opel Agila кен. Opel Agila автоунасы. Бұлдағы малолитражка автоуна болса керек. Расходы аз эле. Салонын көрсетіп қойын сіздерге. Таза, жақсы қаралған машина, коробка механика. Ава, жылы қанша? 2001. Жылы 2001, а? Объем қанша? 1. 1 объем, а? Экономичный екен, да? Расходы 5-6 болса керек, а? Матизмен бар, да. Матизменен бірде, я? Объем 1 екен. Пұлы қанша? Сөйлесеміз. Айтерің, болар сен астында. 200 000 сом, а? Кем болады, а? Кем болады. Телефон айтың. 225 0225 12 12 84. 12 12 84. Opel Agila қызыққандар. 200 000 сом кем бар дейді. Сөйлесіңіздер. Гетс. Гетс кімден алды Гетс? Тарта öyleli. Hyundai Getz автоунасы. Экономичный автоуналардан азыркы учурда көпчүлүк биздин кыргызстандыктар сүйүп минген автоуналардын бири Hyundai Getz. Механика коробка, алдыңкы айнектер электростекло подъемник. Салонды караңыздар, салон жакшы, таза. Машина жылы канча? Жылы 2003. Объем канча? 1.4 объем, а? Пунун канча сұралтасы? 320 кем. 320 000 сом кем бар, а? Телефонды айтыңчы?
770, 227, 0227 78, 18, 08. 78 18 08 а? Наш номерге сүйлөшөсүздөр. 320 миң сом сурап жатат. Мындай Гетс автоунаасы. Так, Портер чыгып тур, Портер. Портер кимден Портер? Бир тартып коелчу, жакшылап кайгылы бар. Кандай дейсиз? Айланып бери көрсөтүп бар. Так, Портер сатка койду туугандарым аке. Нарашкасы бар. Дөңгөлөктөрү жакшы экен, караңыздар, дузкат. Мындай Портер. Так, салонда мынакей караңыздар, спальня бар экен. Салонда жакшы, пробеги 339 миң километр жүрүптүр. Портер. Портер жылы канча? 2004. Жылы 2004 да. Объем канча болуп калат? 25. 25 а? Жылы 2004, объем 25. Абалы кандай техникалык абалы? Миниш керек да. Миниш керек, жасай турган жери жок, а? Жок. Жасай турган жери жок, айдаш керек дейт. Акчасы канча сурайсыз? 750 күн. 750 миң. Кем болобу? Бар. Кем бар, а? Телефонду айтыңчы? 50 33 16. 50 33 16 222 миң. Маке. 750 миң сом кем бар дейт. Нашында урматтуу көрүүчүлөр, бүгүнкү Баткен шаарындагы автоунаа базарына кирген машиналардын баасы ушундай. Эгер сизге кайсы бир машина жаккан болсо, кайсы бир машина сиздин көңүлүңүзгө туура келсе, биз сизге номерлерин айтып кеттик. Чалып сүйлөшүңүздөр, баа кылыңыздар, алып миниңиздер. Акыркы автоунаа силерге көрсөтүп коем, мынакей Honda Stream автоунаасы, жана биз татканда ээси жок эле, азыр силерге бир көрсөтүп анан жыйынтыктайбыз. Право руль, оң рулдуу Honda Stream автоунаасы сатка коюлуптур, мынакей. Караңыздар, мына жакшы экен. Салонда көрсөтүп кетейин. Коробка автомат, право руль, мультируль, бүт баарына коюптур. Салону жакшы, минивэн кузов бул туугандар. Сүйлөшөсүздөр, азыр сурайбыз. Жылы канчабы? 2001. Жылы 2001, а? Объем канча? 18. 1.8 объем, жылы 2001. Абалы кандай? Абалы жақсы. Ходовка, коробка, мотор. Полный ходовой. Только айдаш керек. Только айдаш керек, а? Отурасыз, айдайсыз, кете бересиз. Пулу канча? 450 миң. 450 миң сом, а? Кем болобу? Болот. Кем болот, а? Телефонду айтың. 52 менен 0552 150 182. 150 182, а? Мына. Чалып сүйлөшүңүздөр, Honda Stream'ге кызыккандар. Мен жыйынтыктан туугандар, Баткен базарына келсеңиздер, дал ушул ишемби күнү, дал ушул авто базарына келип, машиналарды көрүп, көңүлгө жаккан автоунааларды алып миниңиздер. Көрүшкөнчө.